Карууң ага жетпесе, казактын уят кылбагын. Өз элиңди сүйө бил, бирок өзгө элди дагы сыйлагын. Таанып билгенен кыргызды, тазарсын оюң, ыйманың. Шаханов Мухтар агамдын көбүрөөк оку ырларын. Абылайхан чыгып, казактын азабын, муңун аз кылган. 300дүн кошуп баштарын, ордолуу хандык так кылган. Жанында Букар жырау бар, жанаша катар бастырган. Кыргызга жортуул жаса деп, Абылай хандың аскырган. Бузук сөз айтып, кыргызды Букар жырау чаптырган. Кайталап тарых катасын, караңгы жолду басасың. Бүгүн да, казак акындар, бузуктук кылып жатасың. Шак эле кыргыз душман деп, шайтандын алба батасын. Элимден чыккан жө жакын, эки элге болгон көпүрө. Көздөрү көрбөй, кудайым көп сыноо берген өзүнө. Айтышкан элең акындар, асыла берип көзүнө. Казактын 17 акыны кайсалап калган сөзүнө. Кыргызды казак жеңе албайт, салып кой боорум эсиңе. Калмак, жуңгар бир кезде катуу кыргын салды эле. Казак менен кыргыздын канына кылыч мал деле. Катык сүт берер эчки жок, кайың саап казак калды эле. Кыргыздан башкаң ошондо кыйышпас тууган кайда эле? Кайрадан кыргыз биригип, калмактан өчтүң алды эле. Алиги казак акыны душман дейт биздин, ал неге? А балким, ошол акында калмактын каны бар беле?